Саламатсыздар ба, урматты кыргыз калкым. Мен сиздерге азыркы учурдагы эң көйгөйлүү маселелердин бири бул жатындын түшүшү Саранын карми албашы боюнча кененирээк түшүндүрүп берсем. Бул жатындын түшүшү негизи патологиялык механизмдик характер деп коет. Бунун себептери эмнеден келип чыгат? Бунун себептери азыркы учурда аялдардын гигиенаны таза кармабашынан, мындайча айтканда өз убагында гинекологдун карамагында болбосун, воспаляниялык процесстин өттүшүп кетиши, гормондук нарушениянын бузулушу, же болбосо крупный плод деп коебуз, аялдарыбыз чоң көтөрөт дагы, тамактанып, көп тамактанып, бала чоңоюп кетет дагы. Ошонун натыйжасынан разрыв алат аялдарчы, женский жактан разрыв алат дагы, ошонун натыйжасынан келип чыгат. Андан сырткары бул гормондук нарушениянын жолусу оор көтөрүп, физический нагрузка келтирип, жатындын бул түшүшүнөн бул зара кармай албашы дагы келип чыгат дагы эң көйгөйлүү маселе жаратат. Жолдошу менен кошулган учурда кандайдыр бир мындай чувство албашы, сезими жок болушунан келип чыгат. Же болбосо азыркы учурда жолдошу менен келинчеги эки айрым жолго түшүп атат. Ушул эле маселе боюнча. Же болбосо аял киши отуруп турганда коомдук жайларда кандайдыр бир звуктардын коштолушунан дагы келип чыгып аялдарда дискомфорт жаратылып атат. Ушул оорунун чечими албетте бар. Мындайча айтканда обширение матка 1-2-3-4 тип болуп бөлүнөт. Бул 1-тип, 2-типтер лечение болот, ал эми 3-4 типтегилер операциондук жол менен лечение кылабыз. Ал эми 1-2 типтегилер бул Кыргызстаныбыздын 80% обширение матка болсо керек. Азыркы учурдагы заманбап технологияга жетишип жатабыз. Мындайча айтканда лазерный же болбосо ультразвуковой интимный омоложение деген аппараттар чыкты. Алар биринчи сөзсүз жардам берет. Мисалы булар HIFU-4D лазерный деп коебуз. Бул именно слизистый оболочканын ички жатындын ички слизистый оболочкасын тарытат дагы, тарыткандагы маткадагы ылдый болушун алдын алып, андан сырткары мачанын кармашына өтө чоң жардам берет.